Алкул Осмонов ата журт. Жылуу кийин жолун кыйын үшүрсүн. Кыш да катуу, бороон улуп кар уруп. Суугунду өз мойнума алайын. Жол карайын токтой турчу ата журт. Түндөр жаман кырсык салып кетпесин. Налат келип ат тизгинин шарт буруп. Азабымды өз мойнума алайын. Из карайып токтой турчу ата журт. Жазда башка жел тийбесин абайла. Көпкө турбас мобул турган сур булут. Бүт дартымды өз мойнума алайын. Сен оруба, мен оруйм ата журт. Сен оруба, мен оруйм ата журт.